2021-жылдын 27-апрелинде академик Кокеев Аскар Чукутаевичти акыркы сапарга узатуу зыйнаты Кыргыз улуттук университетинин башкы имаратынын алдындагы аянтчада болуп өттү. Оордук солгуч жоготууну тең бөлүшөт. Кыргыз Республикасынын илимине эмгек сиңирген ишмер, Кыргыз Республикасынын илим жана техника жаатындагы мамлекеттик сыйлыгынын ээси, Улуттук илимдер академиянын академиги, философия илимдеринин доктору, профессор, Улуттук университеттин 2000-2005-жылдардагы ректору Кокеев Аскар Чукутаевич 2021-жылдын 25-апрель күнү 86 жаш курагында дүйнө салды. Миңдеген студенттерге дарс окуп, жүздөгөн шакирттерге устаттык кылып келе жаткан эле. Кыргыз кыртышынан өнүп чыккан тубаса педагог, нарттуу окумуштуу, сөөлөттүү ишмер катары Аскар Чукутаевичтин өмүрү баарыбызга өрнөк. Агайдын көп жылдык ишмердиги тууралуу кеп кылганда, анын өлкөбүз үчүн оор мезгилде агартуу тармагын жетектеп, ат көтөргүс эмгек өтөгөнүн айтпай кетүүгө болбойт. Кыргыз улуттук университетинин жалпы жааматы маркумдун үй бүлөсүнө, бир туугандарына жана жакындарына терең кайгыруу менен көңүл айтып, орду толгус жоготууну тең бөлүшөт. Маркумдун сөөгү Ала Арча көрүстөнүнө жерге берилди. Илимпоз агайдын жаткан жери жайлуу болуп, топурагы торко болсун. Улуу илимпоздун ысымы кыргыз илиминде унутулбайт.